Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, туугандар. Мына бүгүн биз Ысык Көл жааматы чогулуп отурабыз. Кудай буюрса, өзүңөр билгендей, Ысык Көл областына мына таанымал Безухий деген кочкор келген. Бул жерде биздин бир туугандар Саламат деген жана Бакыт деген бир тууганыбыз, бир туугандарыбыз ушуну тукумдукка алып келишкен. Кудай Тааланын берекесин берсин, ушунун тукумун берсин, пайдасын берсин, элибизге, жерибизге жараган асыл тукум кой кочкорлору көбөйө берсин.